ден соолукту азыр көрүп атасыңар. Адамдар чет мамлекетке издеп барып миллиондогон акчаларды коротуп дагы таппайт. Автан дос, мунаны биздин ошол баракчаларга катталып бөлүшүп, лайкты дадыл баскан адамдарга, колдогондорго, өзүбүздүн өндүрүштү колдойбуз дегендерге болгону 16 000 сомго берип таштайлы. Кандай дейсиң дос? Маны? Болот. Бөлө? 16 000 сомго тоонат. Өзүбүздүн өндүрүш, өзүбүздүн колдо жасалган. Мындайча айтканда 16 000 сомдук ден соолук. Арыктайм деп кыйналып жүргөндөр болсо, алдыла дагы семейный үйдүн алдында коюп алып, ден соолук чыңдай берсиңер. Чистокровный Кыргызстандан чыккан объемдуу 6 объемдогу мына ушундай болгон масло турник. 100% өзүнүн родной окраскасы. Мына стульчикти көрдүңүздөр. Отуруп алып буга гантель штангаларды көтөрсөңүздөр болот. Жеңелерге, аяштарга коюп берип койсоңор, буга отуруп алып жайында кийин жууса да болот, эс алып отурса да болот, айырмасы жок. Муну чыгарып коесуңар, мындай алып коесуңар дагы. Могул жерге штанганы илип кое турган. Кошумча да бул шерсть подном да. 16 000 сомго болгон алып кетесиздер. Мына. Могул брусья койнойсуздар. Могул жака белге ичке пресс кыласыңар. Ошол. Анан мунун жакшы жери дегенде, каяка айталайм, бул размерге илинет да, мына көрдүңүздөр, алып коесуздар дагы мына турниктин 2-3 түрүн ойной бересиңер. Мына размерди көрүңүз. Жаш балдарга дагы, мектепте окуган балдарга дагы коюп берип койсоңуздар болду. Арка жагында отжимание жасаган жерлери бар. Көрдүңүздөр. Отжимание болот. Анан эшиктин алдында көп деле местаны, орунду ээлебейт, бунун айырма жок. Этаж үй болобу, жер үй болобу коюп койсоңор болот да. Ары өтүп, бери өтүп, ден соолук чыңдай бересиңер. Ошол, эгерде жер теңиз болгон болсо, шу бойдон коюп койсоңор, жер теңиз болбосо, мына 4 жерин тишип койгонбуз. Анкер менен катырып койсоңор, мощный болот. Анан дагы бир маселе. Катталуучулардан багандай суроолор келип атат, мына жам машина таштарды илип, грушкаларды илип депчи. Биз андай кылып деле жасаганбыз, андай кылып деле көргөнбүз. Ар бир нерсе өзүнүн нугу менен болгону жакшы экен. Бул болбойт экен да, грушага өзүнчө кылыш керек экен, ташка өзүнчө кылыш керек экен. Эгерде жерге мындай цементтеп катырып койсо, билбейм, анда болсо керек. Анан жөн эле ушуга эле кошуп алып, жерге коюп алып, грушаны ойноп анан ташты тартам десеңер, анда чоң адашасың. Андай да жасап көрдүк. Ошон үчүн аларды өзүнчө жасап беребиз. Кааласаңар, азыр мына турник бул өзүнчө болгон жакшы экен. Мына стойка 2.35 бийиктиги, разборка болбойт. Атайын ошондой жасаганбыз, көнүгүүлөр жасап атканда кыймылдабайт. Эмнеге грушаны илип алып урсаңар, мына кыймылдап, шалактап, силерге бир нормальный мындай спорт зал деле болбой калат алчы. Ошондуктан өзүнчө коюп алып, буну өзүнчө коюп алып, ар бир нерсени өзүнчө кылсаңыздар жакшы. 16 000 сомго келгиле достор. Видеого лайктан басып, башкалар менен бөлүшүп коюңуздар. 6 подном турник. Анан мына штангасы жок.